17 декабрда Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти Азиз Мурадилаев 44 жашында оорудан улам дүйнө салды. Анын акыркы керези аларча көрүстөнүнө коюу болгонун Ассоль Молдохматова жазды. Актер Бишкектеги ооруканада дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп, чет мамлекетте операция жасатууга даярданып жаткан. Ага эжеси донор болмок. Азиз Мурадилаев 14 декабрда жалпы элге жана президентке ыраазычылык билдирген эле. Бул анын акыркы кайрылуусу болуп калды. Урматтуу кыргыз калкым, ушу көп адамдар мен үчүн дуа кылып атыптыр, суранып атышыптыр, колдон келген жардам берип атыптыр. Мен ага миң мертебе рахмат деп айтат элем. Ошондой эле президентке, бардык жардам берген адамдарга чоң рахмат айтам. Кудай кааласа, Кудай буйруса, жакшылыкта жолугабыз деп ишенем. Боордогу цирроз дарты менен